Рахмат, Дастанбек Арсызбекович. Мен депутаттарды чакырат элем, ушул мыйзамды колдосок. Дастанбек Арсызбекович, сиз биринчи окууда дедиңиз, муну биз экинчи окууда болсо керек эле, мурун караган болсок керек. Жок, эки мыйзам, мурункусу. Ал, Садулла Камбулович, ал башка мыйзам, бул кошумча мыйзам болуп атат биринчи. Экөө бир каралмакта, жетишпей калганбыз. Бунун андан эмнеси айырмасы бар? Жок, айырмасы эмес. Биринчиси щас. Бактыбек Сагындыкович, айтып коесузбу, эки мыйзамдын айырмасын сурап атат. Макул, анда мен, себеби бул негизи керек. Биз мындан бир топ жыл мурундагы ушул тор, балык туткан торлор боюнча чоң маселе болгон. Ал маселеде ушул суунун түбүнө түшкөндө булар 100 жылда чирийт экен, плюс уулуу заттарды чыгарып турат экен да. Ошондуктан мен депутаттарды колдошун суранат элем, бул керек. Биздин өзгөчө Ысык көлдө өзүбүздүн табигый балыктардын көп зыянын алып келип, көлдүн өзүнүн ичиндеги өсүп, илгертен жашап келген балыктардын көбүнө зыян алып келет экен да. И көлдүн өзү негизги суусуна дагы ушул бир топ зыяндарды алып келет экен да. Ошонун негизинде мен депутаттарды чакырып келет элем, колдоп койсо. Рахмат.